Мурда сабаттуулар берип жиберген жерлерди биз бүгүн, сабатсыздар, кайтарып алып келип атабыз. Мына азыр Камчыбек Кыдыршаевичтин докладынан да, менин айткан сөздөрүмөн дагы ынандыңыздар, урматтуу депутаттар. Мына сиз берип жиберген төрт көчө боюнча протоколго кол коюп жиберген, анан айтып атпайсызбы, мыйзамсыз, туалетке барып коюш керек деп. А бирок тиги тарап барбайт экен аны менен, мына деп эле көрсөтүп туруп алат экен. Бир нече жолу көрсөттү. Өткөндө Астанадан дагы үч тараптуу жолугушууда да көрсөттү, мына монтип кол коюп берип коюп эле аткара бербейт деп. Андан бери мына эки жолу сүйлөшүп келди Камчыбек Кыдыршаевич. Кечээ жакында биз кайра кайтарып, аны нейтральный статус кво бердирип атабыз. Ошого макул кылдык, сеники да эмес, меники да эмес болсун андай болсо деп туруп. Эгерде мындан кийин эле дагы айнып кетпесе эле, нейтральный территория. Биз Лейлекке түзөтөбүз, сен Код-Жайлооң менен Ворухка түзөтөсүң, ортодо нейтральный зона болот деп. Бир канча квадрат метр жер, ортодогу үйлөр алынат. Тажикстан тараптан 20га жакын үйлөр алынып кетип атат, бизден үчөө төртөө үй алып кетип атат, үч төрт үй. Мына ушундай иштерди жасап атабыз. Анан эми бири бирибизди жөн эле дайыны жок күнөөлөй бербейли, сен сабатсызсың, мен сабаттуумун дебейли. Көрүп жүрөбүз сабаттуулар кандай иштерди жасагандарын. Рахмат.